Саламатсыздар, ынтымактын берүүлөрүн түз эфирде кабарлардын күндүзгү чыгарылышы улантат. Студияда мен Альбина Жолоева. Торугарт көзөмөл өткөрүү жайынан Кытай жараны Кыргызстанга аткезчилик менен кургатылган бака жылан алып келе жатып кармалды. Бул туурасында мамлекеттик чек ара кызматынын маалымат кызматы билдирди. Кашкар Бишкек багытындагы автобусту текшере келгенде кытайлык жаранга тиешелүү кургатылган 240 жылан, 3000 бака жана кызыл түстөгү суюктук коюлган 140 ампула табылган деп кабарлады маалымат кызматы. Чек арачылар бул жүктү ташып келүү боюнча документтердин жоктугун аныктап, иликтөө иштерин жүргүзүү үчүн кожоюну менен кошо бака жыландарды тиешелүү тараптарга өткөрүп берди. Президент Жогорку Кеңеш жана коомчулукка жолдогон кайрылууда чет элдик агенттер жөнүндөгү мыйзам долбоорун кабыл албоо өтүнүчүн билдирген. Бөкмөт уюмдардын ырасташынча бул мыйзамды кабыл алуу Кыргызстанды адам укуктарын бузган тоталитардык өлкөгө айлантат. Республикадагы бөкмөт уюмдардын ишмердүүлүгүн чектөөгө байланыштуу мыйзам долбоору өткөн жылы депутаттар Турсунбай Бакирулу, Нуркамил Мадалиев жана Надира Нарматова тарабынан демилгеленген. Учурда ал Жогорку Кеңештин кароосунда турат. Эми жол кайгыл кызматкерлери милициянын күзөт кызматынын өкүлдөрү менен биргеликте иш алып барат. Долбоор боюнча кайгыл кызматы 102-ге келип түшкөн бардык чалууларды тейлейт. Көп багытта жүргүзүү каралган. Жол эрежелерин бузгандар фото, видео аркылуу гана аныкталат. Анда белгиленгендей, алгачкы пилоттук иштер дал ушул жол эрежелерин бузгандарды фото, видео аркылуу аныктоо менен гана башталмакчы. Жаңы кызмат качан күчүнө кирет жана кандай тартипте иш алып барышат? Кылымжан Азамат кызы айтып берет. Универсал кайгыл кызматын түзүү бир нече этап менен ишке ашат. Анын ичинде уюштуруу иштери, кызматкерлердин жүрүм-турумунун жол жобосу иштелип, кызматкерлер конкурстук негизде тандалмакчы. Ошондой эле материалдык техникалык жагы камсыздалып, дагы кошумча кызматтык унаалар алынат. Эки кызматтын биригиши менен бул коомчулукту жана жол коопсуздугун бирдей иш алып барышат. Постерминалдарды бергенбиз кызматкерлерге. Биздин жарандарыбыз ушул мен айыптарын ушул постерминалдар аркылуу эле төлөп коюуга мүмкүнчүлүктөрү бар. Эки кызмат бириксе, нөөмөткө чыккан ар бир топ 3 адистен турат. Алар жол инспектору жана 2 тартип сакчысы. Ар бир экипажга тийиштүү участка бөлүнүп, эреже бузуулар видео каттоого алынат. Андан соң айып пул төлөө тууралуу билдирме унаанын мыйзамдуу ээсинин дарегине жиберилмекчи. Коомчулукта болсо эки мекеменин бириктирилгени тууралуу кайчы пикирлер чыгууда. Айдоочулардын айтымында эми жол күзөтчүлөрдүн пара алуусу күчөйт. Аталышы башка болгону менен эч кандай өзгөрүү болбой турганын. Инспекторлор милиция менен чогуу иштегендиктен паранын өлчөмү жогорулашы мүмкүн. Коррупция болот анда. Пестин балдары эми тосо берет да бизди. Гайлардан бөлөк олор эми тосо берет. Жалгыз өзүнүн ишин кылган жакшы да. ППС-терге эмне бар? ППС карасын эмесин жолдо. ППС-терге эмне бар? Бул жерде биз мисалы ППС-терге жолоочуга тосутат да бизди мисалы. Ооба, ППС экөө бириккенде, ППС кошуп эле коюш керек, гайнын өзүнүн ишин кылыш керек. ППС ал тура эле сага түшүнбөйт алар. ППСдин жумушу башка, гайныкы башка туралы. Орган болсо, гай ППС болсо ундан абдан жакшы. Ошондой болсо жакшы. Эми ар ким өз өзүнүн ишин кылган жакшы да. Эми гай өзүнүн ишин кылган жакшы, ППС өзүнүн ишин кылган жакшы. Анан кийин ППС өзүң ишиң улбай кайын жанына келип алган болсоң мисалы кетип алсаң ППС жардамдашып биздин мисалы үчүн кичине болбогон нерсеге деле урчу чыга берет да ошол башка нерсе жок. Айрым серепчилердин баамында бул кызматтын ишке ашуусу жемкорлукка жол ачат. Себеби буга чейин жол коопсуздугун бир кызматкер көзөмөлдөгөндө да коррупция болгон. Жаңы токтомдун ишке кириши үчүн ондогон жылдар керектелет. Эми кээде болот да, жок эмес, бизде баягында кыргызча алганда кээ бир материалдар биз мурда мисалы үчүн бир эле гай менен сүйлөшсө азыр төртөө бешөө менен сүйлөшөт. Мындай болуш деле мүмкүн. Анан кийин мурда бир эле гайга таанышы чыкса азыр төртөө бешөөнү тең таанышы болушу мүмкүн, ал чыгышы мүмкүн. Бирок элдин деле айтканы кээ бир жагында мындай караганда кичине чындык бардай эле сезилет да. Бизде таанышуу күч алган да кыргызда. 80 жылкы анан мурдагы жылкыларды колдонсо жакшыраак эле болмок.
Эки кызматтын бириктирилүүсү боюнча өкмөт тарабынан токтом чыгарылган ага ылайык жаңы патрулдук кызмат Чүй облусунда 1-апрелден тартып ишке кирет. Калган аймактарда май айынан кийинкиге пландалууда. Белгилей кетсек, патрулдук кызмат буга чейин Бишкек жана Ош шаарларында пилоттук негизде тажрыйбаланган. Кылым жана Азамат кызы Айбек Беделбеков, ынтымак. Бул система башка өлкөлөрдө да колдонулуп келет. Теманы толуктай кабарчыбызга суроо берип көрөлү. Кылымжан айтсаңыз, башка мамлекеттерде кандай натыйжа берүүдө? Кошуна Казакстан, Орусия, Туркия жана Грузия мамлекеттеринде жогорудагы эки кызмат бирге иш алып барат. Мындан улам андагы кылмыштуулуктун алдын алуу, жол коопсуздугун көзөмөлдөөдө өз натыйжалуулугун берген. Буга байланыштуу жогорудагы 4 өлкөдө ушул система менен 4-5 жылдан бери иш алып барышууда. Рахмат кесиптеш, берүүбүздү башка жаңылыктар менен улантабыз. Быйыл Кыргызстанга келип иштей турган чет элдиктер үчүн 14490 кишини чегинде квота берилерин мамлекеттик миграция кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, буга чейин чет элдик мигранттарды тейлөө үчүн документтерди электрондук кабыл алуу системасы ишке кирген. Мындан тышкары чет жактан келгендердин иштөө тартиби бекитилген жобо иштелип чыгып, өкмөттүн расмий сайтына жарыяланган. Мында чет элдик жумушчу күчүн пайдаланууга уруксат берүүчү документтер жоюлуп, Кыргызстанда иштөө мөөнөтү 2-3 жылдан 1 жылга чектелди. Жаңы талапка ылайык четелдик жарандардын ишмердүүлүк жүргүзүү үчүн берген арызы 20 күнгө чейин каралып, жокко чыгаруу боюнча чечим кабыл алуунун мөөнөтү кыскарат. Мындан тышкары арыз менен кошо берилүүчү документтердин тизмеги бекитилди. Эскерте кетсек, былтыркы квота 12900 кишини түзгөн. Эми спорт жаңылыктарынан Кыргызстандын футбол федерациясынын басма сөз кызматы маалымдагандай 19 марттан тарта дүйнөлүк чемпионат 2018 тандоо раундунун алкагында жыйынтыктоочу матчка даярдык көрүлөт. Азыртадан курама командага кире турган талапкерлердин кеңейтилген тизмеси даярдалды. Бул тууралуу Борбор Азия жаңылыктар кызматы кабарлоодо. Федерацияда маалымдалгандай тизмеде 34 адам бар, алардын арасында 23 гана окутууга, машыгууга чакырууга чогулууга чакырылат. Тажикстанга кете турган футболчулардын акыркы тизмеси машыгуучулар бүткөн соң бекитилет. Алам алкагынан алынган акыркы кабарлардан. Австралияда серфинг боюнча мелдеш башталды. Анын өзгөчөлүгү спортчулар өздөрү менен кошо иттерин да суу бетине алып чыгышат. Ага жалпысынан 20 өлкөдөн катышуучулар келген. Ошондой эле буга чейин серфинг боюнча дүйнө чемпиону болгон спортчулар да келишти. Уюштуруучулар бул мелдеш иттердин катышуусундагы спорттун жалгыз түрү деп билдиришет. Суу бетине 4 буттуу досу менен чыгуу эң сонун нерсе дейт Австралияда өтүп жаткан мелдештин катышуучулары. Бул ирет 20 өлкөдөн катышуучулар келген. Баары сонун болду. Ал мелдеш бүткөнчө доскада туруп берди. Кээ бир жерлеринде мен ойлогонмун, секирип кетет деп. Бирок андай болгон жок. Менин итим серфинг менен машыккысы келет. Мында мени ушул алып келди. Ал сууну абдан жакшы көрөт. Мелдешке атактуу серфингист Кристиан Бойтис да өзүнүн ити менен келген. Ал серфинг боюнча дүйнө чемпиону болууга жетишкен. Ошондой эле Крис доска үстүндө турууга өзүнүн 4 итин да үйрөткөн. Аябай кызыктуу болду. Толкун бир аз төмөнүрөөк болгону менен баары сонун болду. Көрүүчүлөргө да кызыктуу болсо керек. Уюштуруучулардын айтуусунда бул мелдеш иттердин катышуусундагы жалгыз спорттун түрү. Бул сиздерге жеткирип үлгүргөн акыркы кабарлар болду. Ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта да жайгаштырылган. Маалыматтар менен кененирээк ынтымак чекит KG сайтынан таанышасыздар. Мен болсо сиздер менен коштошом, иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын.